үстүбүздөгү жыл өтө жеңиштүү жылдардын бири болду. Жакында Нур-Султан шаарында 27 мамлекет ортосунда дүйнөлүк биринчилик болуп өттү. Бул күрөштө биздин окуучубуз Абдырасулов Марлен 60 килограмм салмакта күрөшүп биринчиликти алып келди элине. Ушул балабыздын утугу ушул жаңы жыл алдында кыргыз элине, жалпы кыргыз элине белек катары болуп эсептелсин. Ушул күнгө бизге жардам берип колдошуп жүргөн агаларыбызга, дуа кылып турган элибизге, Кудай буйруса биздин балабыз, биздин уулдарыбыз дагы эмки жылы дагы жакшы ийгиликтерди алып келет деген чоң ишенчтебиз.